Урматтуу телевизор көрүүчүлөр, бүгүнкү биздин мейманыбыз Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, котормочу, чоң акын Шаршаралы Абдулдаев деген карындашыбызды чакырып келдик. Эмиш аке, кепти баштай берели. Мына деген адабият деген бул өзүнчө дүйнө экенин жакшы билебиз. Ошого мына 50 жыл, 52 жылдан бери аралашып, мына бул жерде мындан 59 жыл burada чыккан китеп жатат. Ошого өзүңүздүн жыйнагыңыз, ырларыңыз чыккан экен. Мына деген бул адабиятка бала кезиңизден аралаштыңызбы, кандай аралашып калдыңыз? Ушу жагына кеп тушула баштайлы. Рахмат. Эми айылда жүргөндө эле мен өзүм адабиятка кызыкчумун. Себеби биздин аталар Абдурасул Осмонов деген аталар агаларыбыз бар болчу. Ооба. Ал өзү акын, орчу, композитор. Ушу китепти көп окур эле, көп китепке адабият китептерди көп алып келчү. Анан ошолорду окуп жүрүп эле өзүм эмнегедир адабиятка кирип кеттим. Өзүң да билбей да калдың? Билбей калдым өзүм. Кандайча кирип кеткенин билбей калдым. Анан 7 класста жүргөндө жана Кереге гезитин редактор кылып койду. Да? Билген экен да. Бирдеме чымын барын. Анан ошондо бир ыр жазыптырмын. Мен азыр 2 куплети, бир куплет эсимде. Мен айтайын азыр. Биринчи ыр. 2 жолу мен чоң акын, гений акынмын деп өзүмдү 2 жолу сезгенмин. Да? Биринчиси ошол Кереге гезитке чыккан ырлар 7 класста. Райондук сигнал деген гезитке чыгып калды эмнегедир. Ошолор. Ошолор. Окугун иним, алгының билим, окугандан талыкпа. Кубандыргын ата-энеңди 4-5 деген алыппа деп башта ушулар чыккан. Да? Ошол сигналга чыккандан кийин ошо гезитти көп кылып сатып алып, үйгө алып келип анан ата-энем кой союп, Кадимкидей. кошуналар чакырып, балам ыр жазыптыр, ыр чыгыптыр деп өзүмдү ошондо ушундай гений акын катары эсептедим. 7 класста жүргөндө. Бул бир. Ошентип анан адабиятка аралашып кеттим. Анан окуп, ырлар жазып жүрдүм. Анан университетке келип киргенден кийин 2 курста Жок, отур. Буякты сизче шашпай отуруңуз. Жок, мен айтып атайын, анан кызыгын айтам. Анан баштайбыз. Мейли. Анан 2 курста жүргөндө айтышты Жазуучулар союзунда бир жыйнак чыгып атыптыр деп. Анан ошондо ырларымды алып барып бердим. Алып барып берсем, Байзаков деген редактор экен. Анан могу Жалын деген китеп чыгарды. 2 курста ошондо менин ырларым чыкты. Мында өзүм бир гений сездим. Жанакыдан кийин. Уштай акын. 2 жолу мен өзүмдү гений акын деп сездим да. Ушул жанакы 7 класста жүргөндө сигналга чыккан райондук газетага, экинчиси окуп жүргөндө Жалын деген мына могу Жалын деген китепке чыккан да. Томдукка чыккан турат. Сездим. Бул бир жагы. Ушинтип андан кийин азыр мисалы канча китеп чыкты. Бирок ошонун экөөнүн чыккандагыдай мен кубанбайм. Эми чыккан катары чыгыптыр деп. Болуптур, жакшы экен деп кой. Болуптур, жакшы экен деп калам. Эми шаке. Эми анын баары тең баягы балалык кубаныч. Мына болгондо да сиздин сөзүңөр мен кичинекей кыстырма. 2 жолу гений болдум деп. Мына алда топ чыгып атса да гений деп эсептелген экенсиз. Деген эми ошол орто мектепте албетте баягы бир топ которулуп калган, кыргыздын майда чоң эпостор, манастын бөлүмдөрү чыгып калган. Ошолордун ичинен кайсыны казып аралашып окуду? Орто мектептеги кездерде. Орто мектепте жүргөндө айтып атпайбыз, жана Абдурасул агабыз бир Манастын китебин таап келген. Бул менден мурда бир бала алып окуп, көзүң быткылдай, кара эме алатон быткылдай көзүң деп. Сүрөттөгөн жери. Анан чогулуш болгондо 7 класста жүргөндө ошол Манас айтчы. Анан ошо китепти кайра алдырып алып мен окуп, ошо Манасты окудум анан. Манасты окуп, ошондо көбүнө түшүнгөн жокмун мен. Албетте, баласы. Көбүнө түшүнгөн жокмун, бирок окудум. Манас айтайын деп бирок жанакы баладай айта албай койдум. Ошондой Манаска мен аралаштым ошондо. Ушу Манас болду мен биринчи жана окуп. Шык жандырган. Ушул чынын эле айтыш керек. Анан бир күнү Миңбертимди алып келип калды. Да, баягы жагы чыккан да.
Анан мен bir түндө алып келип калды. Анда электричество жок. Ооба. Соғыс жаңы өткөн үшүр. Кечинде анан чырактан коюп жатып алып Манаста окутап, кошуналар келип, эмен мен bir түндө. Келип угат. Мен окуп берем да. Катып келе. Көрдүңүзбү? Мына ошондойдон окуп отуруп анан адабият ушул өзү тартып кетти мени. Өзүңөр да билбей калдыңар да. Өзүм да билбей калдым. 7 класска чейин жакшы математик болуп, жакшы мен ойлоп жүргөм. Учкуч болом деп ойлочумун. Да? Ойдо. Ал унутуп калды дагы адабиятка филология факультетине журналистика бөлүмүнө өтүп кеттим. Эми ошол орто мектептеги албетте китептин өзүнүн жолу бар. Ошондо мугалимдер адабияттан береби, математикадан береби, ушулардын да таасири кандай болду? Биз кичигем орто мектебине келип кирдик. Мектеп интернат болчу. Ошондо Оторбаев деген киши адабияттан сабак берчү. Өзү директор болчу орто мектептин. Кичигем орто мектеп. Адабиятчы болчу. Ушул киши жүрүп анан кийин 8-9 bir күнү кечке эме түшкө чейин только адабиятты окуйт да, башка күндөрү өтпөй мугалимдер эметип коюш. Директор. Өзү билет экен да. Өзү билет. Мына ушул киши адабиятка аябай бизди чыктандырды. Ушул киши мени тимеле адабиятка киргизген ошо болду. Анан мен ыр жазамын. Анан сочинение жазамын. Математика тигимин нөл болуп калды да. 2 алып калдым да алардан. Только адабият дегиле эртеден кечке ушу издегеним эле китеп, адабият. Анан мен тиги Жалил Садыковдун айылында бир үйдө турдум да. Анда Сайпидин Осмон деген да ошонун үйүндө квартирада туруп калдым. Ошо Сайпидиндин жанагы эски кол менен жазган ырларын окуп, мен дагы Жалилдин ырларын адабиятка таптаза кеттим дагы. Химия, физика, математика деген карабай калдым. Көрдүңүзбү? Ошо адабият мен ошентип мени тартып кетти да. Анан бүттү, ошол адабиятка кирдим. Эми ким? Шаке. Мына жанагы директорду кыргыз тилчи, адабиятчы жакшы айтты. Эми ошол киши эмнени айтчу эле сен оку деп айтса жалпы сөз. Баланча китепти оку, Пушкинди оку, Манасты оку десе жалпы. Ошонун ичинен да бир ошол киши мындай сөз өстүрүү деп койчу. Ооба. Мен силердин сөзүңөрдө тилиңер катып баратат. Эмени окуп, башка адабиятты окубай. Мен силердин тилиңерди өстүрөм деп китептерди аны айтып берчи. Биз окуган китептерди, адабий китептерди. Ал директор да. Ооба. Аны ошондон айтып берет. Сочинение жаздырат. Ошо сочинениени талкуулайбыз. Ким кандай жазды? Ким кайсы теманы жазды? Анан ошондо айтат, силер бул жерге келгенде мындай жазышыңар керек эле, бул жерге келгенде мындай болуш керек. Кадимкидей Адабият момундай болот. Ал сүйлөгөн разговор реч бир жөн, адабият деген башка, адабият тили өзүнчө болот. Ушуну билгиле. Оюңарда болсун. Оюңарда болсун. Деп мына ушуга абдан үйрөттү да. Биздин тилибизди өстүрдү ошол киши. Адабиятка шык жаратты. Көбүбүз ыр жаза баштадык. Билеле өзүңөрбүз. Мына Калыбай экөөбүз, Осмон Алиев. Экөөбүз мектептен чыгып алып дөңгө жатып алып ыр жазабыз. Жарышып баягы. Жарышып ыр жазабыз. Себеби жана директордун айткан тарбиясы шык жараткан экен. Аябай. Оторбаев аксакал, раматлык. Ошол киши адабиятка аябай эметип кетти бизди. Даярдап кеткен экен. Даярдап кетти. Мына эми ошону менен жедеп баягы бир топ эмелер артта калыптыр, ойлор. Мына эми ошону түзеле анан Фрунзеге алдагы мына филфакка келип калдыңар. Кандай болду эми ошол өтүш? 10 классты бүтүп келип өтпөй калдым конкурстан. Биринчи жылы. Биринчи жылы өтпөй калдым. Анда айылга кайра барыш уят болчу. Да, чынын айтканда. Чынын айтканда, биринчи биз келгенде эл төрдү конкурс биринчи жолу ошондой болду. Да. Мен анан Фрунзе заводунда, айыл чарба машина куруу заводунда Токар. жок, токар эмес, формовщик болуп иштедим. Формовкада иштедим. Иштеп, бир жыл иштеп, анан кийин журналистика бөлүмү ачылып калды. 55-жылы. 55-жылы. Анан өтүп 25 бала ошо журналистика факультетине кирдигер. Өтүп калды. Анда Эсенгул Ибраев, Илгиз Килязетдинов, мына ошо азыркы Гүмен Рысалиев, Бира Бөрүбаев, Мая Султашева. Мына ушулар болуп 25 бала
кирип калдык. Эми ал журналистке келгенден кийин анан бизге эме жок программа мурдактай түзүлгөн. Биринчи ачылды да. Билбей. Эч ким Китеп билбейт. Жок. Адабият жок да. Адабият жок. Ошондо Юнус Алиев сабак берди, Сартбаев сабак берди, Карасаев агай сабак берди. Киреш Иманалиев жүрсүн. Булар албай бизди дагы сугарыптыр адабиятка. Да. Адабиятка. Чын айтканда. Аябай. Мына ушулар аябай көп жардам берди. Да. Мына ошо Эми ошолордун ичинен дагы мына жогоруда 5-6 өзүңүздүн мугалимиңизди айттыңыз. Ошонун ичинен дагы ушул адабиятты жакшы билген, жакшы сүйлөй алган, дагы шыкка шык жараткан ким болду ошол? чынын айтыш керек, Карасаев агай болду. О Карасаев агай сабак болот дегенде баарыбыз мурда башка мугалимдерден каччыбыз, чынын айтыш керек. Каччыбыз. Карасаев агай сабак өтпөгөндө баарыбыз келебиз. Бирөөгөр калбай. 90 мүнөт чыкпай, 45 мүнөттөн 2 жолу. 90 мүнөт чыкпай сүйлөп берет да. Бүт адабияттын тарыхын кандай, Алыкул кандай жазган, Сыдыкбек эмнени жазган, Токонбаев кантип жазган, эмне деген ырлары бар. Анда Касым Тыныстанов деген буларды айтылчу эмес. Айттырбайт да. Айтырчу эмес. Акырын жашыруун айтып койчу. Бул жакта Касым Тыныстанов деген бар. Силер эметкилер, биринчи кыргыздын ырларын эметкен ошол кишилер. Көп кирбей, акырын айтып койчу. Чымчып койчу экен. Анда уруксат берчү эмес кишилер. Анан ушул агай аябай бизге шык берген экен. Таланты талант. Эми ал абдан сөзбөр, үнүнө чейин ал кишинин айтып укканда 40-90 мүнөт кантип өтүп кеткенин билбей калчубуз. Билбей калчубуз да, ушундай. Ошол кишилерден тарбия алдык. Анан Юнус Алиев сабак берди. Эми бул киши тилчи. Мыкты да билет. Мыкты өзү мындай кекештенип сүйлөгөн менен кереңдиги жазып калтырган экен, но кийин ушул таппай калдым. Мен жазган экен, кийин радиодо жүрүп, bir gün ошону карап отуруп окусам, логика сөйлөмдүн түзүлүшү логика укмуш экен ошол кишиники. Да. Кекештенип сүйлөгөн менен укмуш. Ою укмуш экен да. Эми ошол кишини билбей жүрөбүз. Дагы эле. Ошол кишини китебин чыгарыш керек. Жанакыдай. Ошол кишини карап көрүш киши жок эми анын артынан түшкөн. Ар ким өзүнүн. Эми ошондо болсо да бир айрым сапаттар мына баштап койдук эми. Мисалы үчүн жанакыдай абдан тактыгын, логикалык жактан тереңдигин айтып атасың мына. Сөзгө чебер деген ушул дагы бир мындай тереңирээк эки ооз болсо дагы белгилей кетсең. Кандай деп айтсам, эми Карасаев агайдын ар бир сөзү эле чоң адабият экен. Ойлоп келсек. Ар бир кыргыздын сөзү каяктан чыккан, кандай чыккан, эмне болуп чыккан, бул эмне деген сөз ушундан бери айтып берет. Туура. Ушундан бери айтып берет. Бул сөздүн мааниси мындай, момунун келип чыккан кыры. Бул сөзү Иран эмедин сөзү, бул Араптын сөзү. Бул орустуку. Бул орустуку, бирок кыргыздыкы байытып кеткен деп, мына ушул ар бир не только жалпы адабият. Ар бир сөздү чечмелеп берчү да. Мына мааниси момундай. Абдан мааниси тигиндей деп чечмелеп берчү. Мына ушул көп таасир берди. Мына айтып отурсам, көп сөз. Чоң сабагым бул. Ал киши жөнүндө канча күн айтсаң да түгөнбөйт. Эми шаке, мына жакшы арбагы жакшы этке эскердик Кусейн агайды, атабызды да. Эми ошол убактын адабиятка аздыр көптөр жана эки чыгарма, эки жолу келип болуп ошол улантсаңыз. Андан кийин анан окууну бүттүк. Биринчи радиого барып иштеп калдым. Орношуп. Адабият бөлүмүнө барып калдым. Адабият өзүм. Адабий драма. Адабият драма чоң иштеп өттүм. Ооба 3 жылча. Анан бир Хемингуэйдин айткан жери бар экен. Бул жазуучу болом деген киши радиодон башташ керек деп да. Себеби радио тил менен тактыкка, тез иштегенге, элди аралап көп жүргөнгө көндүрөт да. Көндүрөт, жардам берет. Өзүң билесиң аны. Жардам берет деп айткан экен. Ой, чоң жардам. Биз радио жүргөндө 10 жылдан ашык иштедик. Бүт кыдырдык да Кыргызстанды. Эмне деген кишилер менен сүйлөшкөн жокпуз. Бир эле эмес да. Эмне деген эмнелер жазган жокпуз. Эмнени көргөн бүт көрдүк. Мына ошон үчүн мен айтам, келип радио көп жардам берди. Анан дароо эле
Kırgızstan basmasına ketip kaldım. Hı. Ошол жерге барып, мырлар жазып жүргөм. Орта жерде. Кара сөз жазып жүргөм. Мында бир китеп чыгардым, адеп барганда эле. О бийиктеги жылдыздар деген. Неченчи жылы ошол? Мына азыр айтамын. Адеп барганда эле ошол мурда жазып жүргөндөрүмдү чыгарып Чогултуп. беришти. 70 жылы. Ой да. 71 проза ушул. Ана ушундан жүрүп анан котормо бөлүмүнө которуп жиберди. Заверший кылып. Кыргызстан басмасында котормо бөлүмүндө. Башчысы кылып. Башчысы кылып. Мына ошондон котормого аралаша баштадым. Ошондо бүт котормочулардын Эшмамбетов деги, Бөлөкбаев, Койчу, Ороз бүт баары менен аралашып. Калмак Саякбаев, Олжобай Орозбаев, булар генийлер экен, ушулар менен аралашып иштеп калдым. Алардын китебин редакторладым. Ушун менен биринчи котормом, Да. мынакей бул жерде Гүлстан деп чыкты. Украинанын күндөрү болгон Кыргызстанда. Ошондо бир Василь Башак деген киши 72-жылы. Мындай Гүлстан деген китеп жазыптыр. Аны ушуну мага берди. Котор деп. Срочно которосуң, тез которгунуң деп. Ана ушуну котордум. Тиги декада болгуча, 10 күндүк бол. Декада болуп бүттү. Бүткөндөн кийин аны которуп бүтүп тез эле бүттүм дагы. Анан карасам, укмуш өзүм жагып калды. Которуу өнөрү. Өнөрү. Ушу менен мен котормого кеттим анан. Баш отум менен кеттим. Анан котормо деген эмне экен, кандай экен, аны окуй баштадым, теориясын окудум, тегидим. Анан бул Гүлстанды макташты, жакшы которупсуң деп. Анан ошондо жүргөндө Марков, кадимки орус акылы. Марков биринчи Герой социализмдин баатыры, лауреат Госпремия, Ленинский премия. Ушу кишини Турдакун Сыбайлыш менен сүйлөшкөн экен. Сибир деген роман жазыптыр. Чоң роман жазыптыр мынакей. Ушуну которосуң деп мага табышташты. Табыштаганда дагы айтты, тез бүтөсүң деди да. Кызматта зарплатаң жүрө берет, үйдө отуруп которосуң деди. Анан үйдө отуруп жарым жыл котордум. Анан чыкты. 6 айдан кийин. 6 айдан чыкты. Аны тез эле чыгарышты. Мен өзүм алып барып бердим ал кишиге. Москвага алып барып бердим. Анан ал киши андан кийин которгондон кийин мага Ата бала деген роман берип таштады. Ошондон кийин эле. Өзү Марков. Анан келдим дагы мен айттым, мага момундай китеп бер десем, муну да которосуң деди. Аны да котордум. Ошентип отуруп ал кишинин 4 романын которуп жибердим. Бир 3-4 жылдын ичинде. 3-4 жылдын ичинде которуп бериптим. Ушул которма менин сордо да кетти. Ошондон чыккыс барып ырды да токтоттум, пандамын да жазам. Кара сөздү токтоттум. Жалаң котормого кеттим анан. Эми бери анан Шаке. Эми жана 4 роман. Жана Сибир баштап аягында өзүңүз айтып атпайсыз. Муну ушул Марковдун өзгөчөлүгү, тилинин өзгөчөлүгү, көркөмдүгү жөнүндө бекер 4 роман деген 4 роман да, 4 повесть эмес, 4 аңдам эмес. Муну ушул жагында да токтоло өтсөң, өзгөчөлүгү. Ал киши Сибирде туруп, Сибирдик киши экен да. Анан орус тилинде өтө чебер эле жазуучу экен. Чынын айтканда. Анан кийин жанагы бир кишилер чыгып, революционер киши чыгып, ал кишинин кичине кортуп көрсөтүп койду багышта. Литература кесиптке дагы. Бирок ал чынында жакшы жазуучу экен. Бул мага жакты. Жакканда дагы тили орусча, түшүнүгү, окуяны айтып бериши, анан чиелеништерген баардыгы жакты мага. Ошол сөздүн кыскасы. Ошон үчүн мен аны жакшы оңойлуу котордум. Унча ора болбой. Ора болгон жокмун. Ордук. Себеби Сибирди которгондон кийин калган романдарын тез эле котордум. Көнө түшөт да кишилер. Стилине кирип кеттим да, түшүнүп калдым да, кандай эмне сүйлөмдү кандай түшөт, кандай эмне окуянды кандай тез эле котордум. Анан пьесаларга
ötüp kettim. Misal için birinci. Misalı Beksultan Jakievich min kültürüdeken çıkırıp Garcia Lorca'nın Bernard Alban'ın Yüyü degen piyasany verdi. Şunu kotor Kırgız Dram Teatrı koyardı. Onu kotordum. Çınlı açkırık jakşı maktap öttü, jakşı koyulup жүрдü. Deykanbaev degen rejissör oldu. Anan ağa menin sözlerim jaktı. Elpektigi taktığı. Anan keyin kayra açtı. Yemi ikinci piyasası var. Oşol lekşenin mi? O Garcia Lorca'nın. Adın Hoş Dram Teatrı koyat. Sen oşonu kotor dedi. Olup turda anı kotorup berdim. Al Hoş Dram Teatrı'nda koyuldu. Dağalar maktap, jakşı eken, tilin jakşı eken dep bir özbeşka kız eken, rejissör. Orusça tak bilgen, Kırgızçadan düşüngen kız eken. Şu menen bir ayça oturup oşta işleştik. Al koyuldu oşta. Anan Kazak'tan bir jigit geldi, dramaturg eken, hazır kayış bolup ketti. Aytты, menin Güçküyö degen piyasam var. Uşunu kotorup bersi dedi. Bolup turdu, Güçküyö'nü kotorup, anan uşul şurada Tökölдөş Бишенбай деген Нарын театрынын директору досум бар эле. Ben oşoğa berdim, jöneli verdim, koy degen jokmун. Okup gördü öyle. Okup berdim, jöneli kotorup эле kol жазманы берип koydum ben. Al okup turdu, koyup jüberdi. Suratbayla. Suratbayla koyup jüberip, al 1-2 yılça жүрдü. Jakşı komediya eken вообще. Sal жыйнакка чыкты кийин. Мына отурдum. Andayandan Kurçak Tiyatrı gelip kaldı. İstek ovastok. Sen demin jakşı oturupsun, tilin var eken. Ovraki Vengriya'nın bir piyasası var eken. Loşet at jana tereзе degen. Ne? Atarıştağı. Baldarın tilinde oturup bergeni dep Kurçak Tiyatrı koyulup oturttu. Piyasaga ötüp kettim, alardı oturup verdim. 3-4'te var ki. Andayandan Shakespeare'nin Antoni Kleopatra degenin Kırgız Dram Teatrı koyuyoruz da kaldı. Ağaçı İsken Rıskul. Anan oşonu oturdum. Min kültürden öttü. Okulup jaktı. Koyuyoruz da kaldı. Главный roldu. Başka oldu. Baken Kıdıkeyeva oynayıp da kaldı. Angaça Baken Kıdıkeyeva uğurup kaldı. Anan Jamal oynayıp da kaldı. Jamal tunguştu, getip kalıp. Dağı toktap kaldı. Toktap kaldı, dağı şunun alıp koyulmay kaldı. Biroq kotorulup, men kültüre kabul alıp, okulup, emetildi. Andayandan keyin Ostrovskiy'den janakı Börüler jana koyulur degen piyasasını berişti. Ne? Klasikani koyat eken. Anı oturup berdim. Emine geldir, öttü. Biroq koyulmay kaldı. Sebebi? Sebebi emneken men bilbey kaldım. Suraştırgan yok. Suraştırgan jokmun ne olam. Koyulbay kaldı, biroq özümde kalıp kaldım. Hem bular bayakı. Keyin kitapka çıkarsa da olat da böyle. Kitapka çıkardım alarda, kitapka çıkardım. Koturmanın bari çıktı. Koturum biroq arasında ırjasıp jürdüm da. Irjasıp jürdüm. Oşol emi janakı dramalarda koturgan, romanlarda koturgan jönde söz boldu. Emi ırga geldik. Mına en negizgi başın baştarıp iki jol geydi bolgonuz janakı ır menen bolup atat. Oşonun birdi jakşысы dep özüңüz bilesiz da. Bir dokup oradaki uğuçularga, görüçülerge da bir kiçine tartılap kettelçi. Hazır men o yerden mına jakında 3 tomum çıktı. Özüm ırlar jinamına. Jalan ırlar bu. Jalan ır, yok. 2 tomu ır, 3. tomu proza. Şunda çıktı. Жаңыдан men koluma tiydi. Hem uşun içinde men Lermontov'u kotordum. Pushkin'di kotordum. Koyçu köp kişilerdi kotordum. Men bir ön izlep tabayınçı hazır. Yok janak özünkül o özünkül uğal elde burur. Yani aytmadım özüm buna ırga buruldum. Janakı piyasalardan keyin, romanlardan keyin degen sözüңüzden ulan suroo berilip atat. Emi 3 tomdun başına menin avtoportretim dep kiriş söz orduna ırlar çıktı. Men şunu okup bereyim. En sonun. Menin avtoportretim.
Жашоонун жан кейиткен жардыгына, тайгак жол татаалсың о бардыгына, кабылтпай канча мезгил алып өткөн ыраазымын миң мерте тагдырыма. Ак жашап адамдыктан тайыбадым, алдыга сүрөп келди дайыманым. Турмушта туура жолго салган мени ырайымдуу Аллага табынамын. Бирөөнүн байлыгына көз артпадым, бирөөнүн бийлигине сөз катпадым. Жашадым маңдайыма жазылгандай, ошондо бу дүйнөдө накта бактым. Бирөөгө кол куушуруп ийип башым, бирөөгө жагалданып бери башым, кой союп кошоматка жашабастан жашадым жигитчилик сүрүп жашын. Бирөөнүн көкөлөтпөй көөнө баасын, бирөөнүн сагалабай улагасын, тил угуп тизе бүгүп жашабастан жашадым тартпай күн кору арасын. Туу тутуп тобогулар жерим менен, турмуштан тукулжурап кемибедим, касымдын ушагын убай тартпай, досумдун мактоосуна эрибедим. Кээде мен океандай чалкар болдум, кээде мен чөт суудай акпай соолдум, а бирок экөөндө тең акыл калчап, карманып жүрөгүмдү ачпай койдум. Каалаган дүнүйөнү жыйнабадым, кар чуруп каражанды кыйнабадым. Байлыгым кыял, калем, барак болду, анан да сөздөр болду жыйнаганым. Жеңилди жерден алган оорду болдон, жанымда достор болду толгон. Сөөгөчтү душман болду көрө албаган, аңдыган эртелиге соңдон солдон. Кут болуп түштүйүмө алган жарым, көңүлдү көкөлөткөн андан дагын, балдарын түндүгүмө тирөөч болуп, толтурду бөксөлөрдөн калган жагым. Деберө чөбөрөлөр атакелеп, турушса жөлөп даяп жер жетелеп, жаш узап калса дагы муунум бошоп, күчүмө күч кошулат миң эселеп. Тузартып жашка кошуп, жаштык каарын, таттырган балдан ширин жашоо даамын, балдарым тирдигимде, бийлигимде, балдарым барында мен падышамын. Эл жерге болду дайым аппак ниетим, ошондон алгылыктуу алга жеттим. Чырпыгым чынар болду, өсүп өндүм, ушундай менен автопортретим. Деп мына ушул биринчи том ачкыч сыяктуу ушуну киргиздим. Анан кийин калганын баары Эми Шаке, мына могу экеле канча бир 7-8 куплет экен. Ушунуңуз эле кыскача баяныңыз. Портрет, бир чети биография экен. Кыска болсо дагы поэзиядагы портрет экен. Эми жагы ушул ыр жагын улайлыбы же жана орто жерде Лермонтовду эскерип, Пушкинди эскерип кеттиңиз. Жогоруда жана котормолор жөнүндө сөз кылдыңыз. Мына биз орус адабияты менен, орус поэзиясы менен, орус прозасы менен тарбияландык, чын айтканда. Кыргыздыкынан кийин эле. Мына кайсы ушул суроонун кайсысына сиз жооп кайтара элеңиз? Эми орус поэзиясы эми укмуш да. Ооба. Ошого тарбияландык. Сөз жок. Адеп баа мектепте жүргөндө Пушкинди котормолор боюнча окудук, бирок анча түшүнгөн эмес, жеткилиң болбой калган. Анан кийин институтта жүргөндө орусча кичине түшүнүп билгенден Пушкинди, Лермонтовду окуганда биз ошондо түшүндүк поэзия эмне экенин. Чынына келгенде бир топко чейин ыр жазбай токтотуп койдум ошолорду окугандан кийин. Ушундай жаза албайт экенмин деп да. Өзүм жалтайлап эле ошолордун алдында кол куушуруп бердим. Сөзсүз да. Түшүнгөн киши ушундай кылат да. Анан эми халтурарлар деп коет, аларды да окудум. Анан мен ойлодум, халтурар жазгандан уялдым. Пушкин, Лермонтовдукундай великий ыр жаза албайм дедим. Колуман келбейт дедим. Кыргыздын жакшы акындарынын ырларын окудум. Бул да келбейт деп көпкө чейин мен ыр жазбай койдум, чынын айтыш керек. Анан бирок ыр деген ыр экен, поэзия кайра тартып алып келди өзүм. Ошон үчүн мына 2 том болду. Мен да муну тандап чыгардым. Бул мектепте жүргөн, мектептеги ырлардан баштап киргиздим эми. Чынын айтканда. Чынын айтканда. Жаманбы, жакшыбы, бирок бул ыр деген өзүң боор этиң менен тең болуп балаңдай болуп калат экен, ысык сөзлөт. Окусаң өзүң жылуу бир нерсе келип турат да. Анан ушуларды эми калтырбай, тыштабай кошуп коеюнчу деп аларды коштум. Эми окуучулар өздөрү окусун, көрсүн, талдасын. Эми мен абдан жакшы жаздым деп айтыш кыйын. Бирок колдон келишинче, өзүмдүн алым жетишинче жаздым. Анан көпчүлүгүн айтып атпаймынбы? Котормого өттүм. Мен кийин Гамзатовдун ырларын окуп, ошо мени аябай таң калтырды. Сөздүн чыны.
Сөздүн ичин аябай таң калтырды. Misal keltiriңиз деп ошого. Азыр эми мынакей жана белгилеп алып, сен айткандай белгилеп албай. Эчтеке эмес. Бул тети кагаз турган. Бул кагаз турган бул өзүмдүн ырым экен. Мейли. Ну, кыскасы Пушкин ырларын котордум, Лермонтовдун ырларын котордум, Расул Гамзаттын ырларын котордум. Мына ушулар кирди. Биринчи томго да, экинчи томго да кирди. Гамзатовдун. Мисал үчүн Шаке, мына жерден Пушкинди кайрадан эстөөгө туура келип атат. Баягы Керинге деген бир кереметиги бар. Аны бир нече акын которгон. О мен ошондон тиги эме кылып. Помните чудо мгновение. Конкурс жарыялабады беле. Ооба. Ошондо баарыбыз которуп киргенбиз. Да? Баарыбыз Билем мени. которгон. Акындардын баары которгон. Мына ошо Керинге деген. Керинге де котордум. Аны котордум. Көбү Пушкиндин бир табырларын котордум. Омар Хаямдын ырларын котордум. Бул жер ачылып калды. Ошону Омар Хаямбы? Омар Хаямдан дейт. Мен өлгөндө билбейм кайда барарды. Бейишкеби же тозокко барамбы. Перилерди сүйүп тартпай убайым, түрүү кезде шарап ичип дуулайын дейт. Ал өзү ушундай киши да. Ооба. Ичиргиле ичейин мен кан канганча, эки беттен жошулуп кан тамганча. Өлгөнүмдө шарап сууга алгыла, гүл чамбарлуу табытканан салгыла. Деп келип, билинбестен өтөр өмүр зып этип, тамчы сымал таам анын тып этип, ичкин шарап алып достор көңүлүн өкүнүчтө өтөлекте өмүрүм деп. Ушундай. Ба төрт саптар. Омар Хаямды которгон экенмин. Бу кызыгы котормо деген өзү бир кызык нерсе да. Өзүң ошол акынбы, жазуучу, ошонун терисине киришиң керек да которуш. Белгилүүдөн келди. Белгилүүдөн келди. Mesela başörtü менен кирбесең болбойт. Болбойт, анда ичине котормо экени билинип калат. Мен колдон келишинче ошол орустун денеси менен кыргыздын жүрөгүн сала коюп котордум десем болот. Мындайча образды айтканда. Образды айтканда. Ошондо сүйөгү орусча, териси кыргызча. Ба казактар кары ушундай болуп калып атат да. Котормос кызык нерсе. Бул сени шыктандырат, калемиңди курчутат. Эме болот да бул мындайча айтканда даже мектепте эди. Туура. Кадимкидей сабак алгандай болосуң да. Жакшы нерсени окуп которсоң өзүң да ыраазы болуп каласың, кубанып. Таң көрүп жакшы которулган экен деп. Көрдүңбү? Бул котормо көп нерсеге үйрөтөт адамды. Чынын айтканда. Чыны. Калемиңди такшалтат. Себеби ал тиги кишинин оюн сен кыргызча түшүнгөндөй кылып беришиң керек. Ал үчүн эми мен айтып койгондо котормо жагында. Кыргыз тилин, адабий тилин билбесең, котормого аралашпай эле коюш. Ора болбо. Ора болбош керек. Орус тилин билиш, түшүнүш бир кеп. Кыргызча которуп, кыргызча бериш бир кеп. Себеби кыргыз тилине бай болбосоң, котормо чыкпайт. Чынын айтканда болбой калат. Эми Шаке, мына мен эми котормочумун деп айта албайм. Азбаз менде бир котормом деле бар. Мен ушул которуп отурганда мына жанакы эмеле фразалык обороттор көп да. Эми ошону кээде сөздүктөн издейсиң, кээде тияктан издейсиң, бияктан издейсиң. Ушул жанакы таама сөздөр, образдуу сөздөр ошол кандай жежелеп божомолго саласыңарбы дейм. Көп да. Кандай болбойт да. Мисалы мен жанакы Карасаев агайдын Юдахиндин кызыл славарын мен сыйлаймын. Чоң эмгек. Бул шилтеме. Да. Эгерде котормо десең ошол кишилердин жана кыргызча берген орусча түшүнүгүн менен алсаң, анда жетпей калат. Мен айтып атканым ушул кыргыздын тилин так билиш керек, бай болуш керек кыргыздын тили. Кыргыз тилине. Кыргыз тилине. Ошондо гана түшүнүгү бере аласың. А эгерде кыргыз тилине жарды болсоң, дагы бир айтайын. Анда котормо чыкпайт. Мисалы эмчи Эринс Турсуновдун котормолору. Эринс Турсунов кыргыз тилин жаткан болчу демек. Мыкты бай болчу да. Жалил Садыковдун котормол Хаямды которгон обон кылып ырдап жүрүшпөйт. Котормо ошо обонго келбейт.
Doğru. Çınına çıkıyor. Çın gelgende. Acayldın ırın kotormasın, Omar Khayyam kotormasın. Irmır. Irkmış ırgılıp ırdap жүрбөйбү. Oğulga salıp Kırgızça. Oo. Gördünüz bu oşol Kırgızça çıkkan oşol. Jana. Al jana kotorma göbünü okusan kotorma olup kalıp kalat. Gördünüz mü? Ne? Kotorma bilinip kalat. Kotorma keli. Kotorma keli bilinip Gelegey, kalat. gelegey bolup kalat da. Gelegey bolup kalat. Anam bir uçurdu şunday bolup ketken. Hı. Kotorma janrına büt Kırgızdın göğü girip ketken. Partiyini karabatını kızmettirdi. Pensiyaga çıkkandan keyin kotormaga girişken. Sevanda kotormaga adalet kakça ganara töleçi jakşı. Oo, jakşıdan töleçi. Ananı uğalı böyle koy, akça tabayında böyle Girişip. kotormaga. Alatoğlu işlep jursek, bir oyunlu kişi var iken, Alatoğlu jurnal işletiyoruz, gene şusu, kılan redaktor. Mayram Kanavul Kasım, poeziyan teyleçi. Ha bir bölmede oturabız. Anan bir günü bir uzun şaptay olgan jigit girdi. 60'larda Barıp kalgan. Barıp kalganın gelip anan aytты, men ır jasıp geldim ele dedi. Biz ayttık ona, ejеңiz, karındaşınız turат. Beriңiz. Uşul kişi bilet dedi. Ana öke süйлöşüp kalıp öyle bir vakta Mayramkan güldü. Lan emne oldu. Tigi getelektiler mi? Gülüp ana tokla gitti. Emne güldü ise aytat. Mayramkan aytıp turat. Pensiya oyan yüksekken pensiyaga çıkıp adan ayalım bir jana emne bir paltolar, ayal paltolar eme olup defist bolup ketken. Oşo al paltonu alıp berdi atat akçam jok. Şunlardı çıkarıp akçasına kadararma palto alıp bereyim dedi. Geliptir gördün mü? Oşantıp kotormanın bağısını temen düşürüyken bir uçurda. Doğru. Büt jana pensiyaga çıkkan kişilerden bardığı kızmatkerler Soğumen'de işlegen, Saka'da işlegen kişilerden prezim kotorma ötken. Sevansın avtoriteti var. Bunun kotorunda da otururda çıkar. Ananla janakda akça kadarar. Nasıl kotorma? Yemi şake. Buna en algaçkılardan kotormada var böyle misal için barımızga belgülü, köpten belgülü. Alkul Osmanlı'da Jolbaş serisi jamaga batır. Buna bunu özüçe bir kotorma. Bunu şunu okup, şundan faydalanuu, şundan ülgü aluu. Kanday boldu de, boldu mu de şu şakta? Elbette. Buna misal için, oşağa Al, erkin ketken, al özün ben al kitapты tutup okudum. Orayla aytkanda. Men salıştırıp da okudum. Öyle mi? Oraya bana orus tilini menen salıştırıp okup bolboyt. Al kultimede özü жазкандай болуp калган. Özü жазып салганда. Özü жазып салган. Ооба. Gördün mü? O Onu yıllar kotorma da açtı kıyın. doğru. Просто şu otobüste belden aşık, müçesi aşık. Gerek olsa. Gerek olsa жазып iştagan. Oşonusu bilen. Şonысы менен ал акында. Ана карабайсың, ателланы которгон, эмне деген, укмуштарды которгон. Al elemez. Ал эмес. Эмесе аял деген кыйын нерсе, алыс жүр аялдардан колдон келсе. Бараткан ак жолундан адаштырат. Эркекте дамалды, бирок 40 biresi. 40 biresi. Деп келди ана. Başta. Ишенбе, эгер чындап сени сүйөм десе деп которма эмесмин. O Kırgızstan'a yazılgan ırda. Бул ателлонун жана өмөп турган жеринде, күйүп турган жеринде айткан сөзү. Бул кыргызчылык ыры болуп калган. Мына Алыкулдун генийлиги ушунда. Alıkulduğu. Орусча абдан терең түшүнгөн. Терең билген. Тарбияланган орусча. Кыргыздын нукура тилин байын Bayır. Бул даже силер уктуңар уккан жоксуңар. Кийин котормодо мен кыргыз тилине кризиске учурадым деп айылды Кысык көлгө барып. Ооба. Ошо жакта Үйрөнөм кыргыз тилинде кризис болуп калды деп көрдүңбү? Чолпонатада акын ушинтип жүрсөнөн биз каяктан алабыз. Эми дагы бир суроо келип атат. Мына жанагыдай тытып окудум деген сөздү уктум мен. Бу тытып окудум деген сөз жөн эле сөз эмес. Үстүртө айтылган сөз эмес. Мына эми ошо жана жогоруда айтылды. Эми чыгыш батыштан бир топ аягында илери батып пушка келип токтогонбуз. Эми ошондо Алыкулдун үлгү алып ушуда эркин бир которуп салсам болот го деген бир ой болдубу? Болдубу которуп? Болду. Мисалы мен айтып атпаймынбы, Камзатовдун ооба. Ырларын которгон деп. которгон. Ал эми чын деле биздин букка ырлары туура келет кыргызга. Чыгыштыгы да. Көрдүңбү? Аны мен ойлодум ушуну Эркин эле. эркин эле котороюн деп да.
бирок батын албай койдум, чынын айтыш керек. Да. Бир нече варианттар жасап көрдүм. Да. Бирок тике киргенден уялдым, себеби ал киши улуу акында. Чындап Чынын керек. айтыш керек. Ооба. Анын деңгээлине жетиш керек, анын үчүн кыргызча эркин которуш, кайра өзүмчө жазып чыгыш, тексттен чыгып. Боюн эле алып жаз. Анда Уяттыраак болуп. Анда ошонун деңгээлине чыгыш керек да. Туура. Ошон үчүн мен кайра кой деп туруп эле текстке байланып эле, текстте кандай болсо ошондой. Бирок сөзмө сөз эмес. Ойду кубалап, ойду котордум мен, оюн. Ал абдан ойчул акында. Туура. Ой такыр башка чыгышты Туура. эмес. Мына эртеден бери жанагы негизинен котормо жөнүндө Нургулга жетелекпиз. Аны өзүнчө сүйлөшөбүз. Эми сизге чоң рахмат айтып берем. Мына момунча эмгек, бул деле толук эмгек эмес. Мына алдыбызда мына үстөлдүн үстүнө жайылып турат. Эртеден бери көрүүчүлөр көрүп атат. Мына канча том, 2 томбу, 5 томбу тетик балалык кезден бери сөз кылдык. Сизге чоң рахмат айталы. Ишиңизге ийгилик каалайм. Мына 80ге чыгып калдым деп баягы дагы эле детигеле 30дагыдай, 35дегидей, 40дагыдай иштеп атпыз, угуп атабыз, аралашып көрүп атабыз. Мына бүгүнкү маегибизде эле бир топ сөздү түшүнүктүү берип атат. Урматтуу телевизор көрүүчүлөр, бүгүнкү биздин маектешибиз, замандашыбыз, калемдешибиз Кыргыз Республикасынын маданият илимге сиңирген ишмер, чоң котормочу жана прозачы Шаршерали Абдулдаев. Дабыр жолу сизге чоң рахмат. Чакырганыңарга рахмат. Мен билем сизди, сиз эң чоң эмгек кылып атасыз. Рахмат. Сиздин архивиңизди ачсак, ким деген, эмне деген гана кишилердин сөздөрү жазылып калды. Бул Рахмат. кийин табылгандыктан бери ашык нерсе. Рахмат чакырганыңарга силерге. Рахмат. Силерге ийгилик болсун. Келип ушинтип жакшынакай маек куруп бергениңизге дабыр жолу рахмат. Рахмат.